Ассалому алейкум, урматтуу спорт сүйүүчүлөр! Алдыңыздарда Сапар агай, Ысык Көл, Нокен району, Мас спорт мектеби сбордо. Касиеттүү Ысык Көлүбүз, кандай бактылуулук! Кыргызыма Кудай тараптан берилген Ысык Көлүбүз. Алыкул Осмонов, «Ысык Көлүм». Бир эки куплет Алыкул Осмоновдун ырын айтууга уруксат бериңиздер. Ысык Көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун. Ысык Көл, өзүң барда мен да бармын, сен жарым, керек эмне башка жардын? Тагдырдын марттыгына миң ыраазы, бар тура кубантарым, мактанарым. Бар болойлу түгөнбөйлү, курдаштар, узак, узак, узак болсун бул сапар. Мезгил жетип бул дүйнөдөн кетсек да, кайра кайтып кезигишчү жылдар бар. Мезгил жетип бул дүйнөдөн кетсек да, кайра кайтып кезигишчү жылдар бар. Алыкул Осмонов, кыргыз элинин улуу акыны. Саламатта болуңуздар.